Ассалам алейкум, урматтуу достор! Так бир жыл мурда биз сиздерге акыркы видеобузду чыгардык эле. Мына ошондон кийин жашоодогу ар кандай ситуациялардан улам сиздердин назарыңыздарга чыга албай калдык эле. Мына, Кудай насип эткен экен, бүгүн сиздер менен көрүшүп турабыз. Жана мыногу моменттер, ишенип кое бериңиздер, мен үчүн абдан баалуу жана бактылуу көз ирмемдер болуп турат. Урматтуу көрүүчүм, урматтуу Компас Медиа каналынын чыгармачылыгын баалаган багытташтар, мусулман бир туугандарым, Компас Медиа каналы аркылуу алдыда жаңы көрсөтүүлөрдү алып чыгалы деген чоң пландарыбыз, ой максаттарыбыз бар. Эми ар апта сайын жаңы видео тасмалар менен сиздерди камсыздап турмакчыбыз. Биздин ишибизге дуба кылып, ишибизге бата берип, ийгилик каалап коюңуздар. Жана бир өтүнүч, урматтуу достор: YouTube каналынын бир техникалык талаптары бар. Ага ылайык кайсы видео көбүрөөк көрүмдүү болот, кайсы видео кенен жайылат, мына ушул талаптардан көз каранды. Биздин каналыбызга катталсаңыздар жана жакындарыңызга жана жоро жолдошторуңузга, тегерегиңиздегилерге да Компас Медиа каналын сунуштап, катталып, подписаться болуп коюуну сунуштасаңыздар, социалдык тармактар аркылуу бөлүшүп, көбүрөөк адамдарды бизге чакырсаңыздар, биздин катталуучулар көбүрөөк болсо жана биздин просмотрлар, көрүүчүлөрүбүз көп болсо, YouTube биздин каналыбызды алдыга чыгарганга жардам берет жана көбүрөөк адамдар ислам дини жөнүндө, жашоонун баалуулуктары жөнүндө көп көп пайдалуу маалыматтарды алып турар эле. Ошондуктан сиздерден өтүнүч: каналыбызга лайк коюп, подписаться болуп, бөлүшүп койсоңуздар. Ассаламу алейкум.